Ассаламу алейкум, урматтуу агалар, эжелер, достор. Бүгүн биз балагат куракка жете элек балдар менен болгон мамиле тууралуу сүйлөшөлү деп чечтик. Динибизде балагат курак деген түшүнүк бар. 12 жаш, кыздарды 9 жаш дейт. Же болбосо могу биздин чөлкөмдөрдө 15 жашка чейин чоңойтуп айтышат. Бул кандай мааниге келет? Бул жерде өтө сонун бир түшүнүк, маани маңыз жатат. Эмне үчүн 12 жаш куракка чейинки балдарга намаз, орозо парз эмес? Алар бир жаман иш кылып койсо, жаман сүйлөп койсо, же бирөөнү жаман көрүп, бирөөнү кыйбат кылып койсо деле аларга күнөө жазылбайт. Жалган айтса деле күнөө жазылбайт. Эмне үчүн? Бул жерде бизге чоң бир сабактар бар чоңдорго. Аллах балдарга 12 жашка чейин адашуу мүмкүнчүлүгүн берип атат. Башкача айтканда, Аллах ал балдарга ушундай деп атат. 12 жашка чейин бул ааламды, бул дүйнөнү таанып, бил, үйрөн. Адашып көр. Адашпай туруп эчтекени үйрөнө албайсың. Адашуу аркылуу гана үйрөнөбүз. Кичинекей кезинде, жаш кезинде адашпаган адам чоңойгондо сөзсүз адашат. Бирок бул адашуу өтө чоң кайгыларды, азаптарды алып келет деген маани маңызды туюнтуп атат Аллах. Баарыбызга эле белгилүү болгондой эле, жөнөкөй эле бир машинаны үйрөнүү үчүн канча адашабыз. Жол эрежесин бузабыз, милиция кызматкерлерине түшөбүз, түгүл башка машиналарды сүзүп алабыз, кырсыктарга да учурайбыз. Ал эми бул бүтүндөй чоң бир ааламды үйрөнүш үчүн балдар сөзсүз адашат. Ошондуктан Аллах бул балага 12 жашка чейин адашуу укугун берген. Башкача айтканда, туура эмес кылып алсаң, сага күнөө эмес, эчтеке эмес деп койгон. Эми биз чоңдор келип алып, 12 жашка чейинки балдарыбыз бир нерсени туура эмес кылып койсо, бир нерсени туура эмес айтып койсо, дароо жазалап киребиз. 12 жашка чейинки баланы Аллах жазалабай атканда, биз эмне үчүн жазалайбыз? Аллах жазалабай аткан ошол баланы жазалоо укугун бизге ким берди? Албетте, бала тарбиясы жаатында, балдар менен мамиле жаатында бизге эң чоң өрнөк бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Бир күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Мадинанын көчөлөрүндө намазга баратты. Мечиттен азан айтып жатты. Жолдун четинде кичинекей балдар азанды мыскылдап, күлүп, каткырып атышты. Алардын арасында Абу Максара деген бир үнү кооз жөөттүн баласы бар эле. Ал ар бир азандын айтылган сөздөрүн башкача кылып, одуно кылып, күлкүлүү кылып айтып, досторун күлдүрүп жатты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул балдарды көрүп дагы жанына басып келди. Бизчилеп, сен эмне акмаксыңбы деп туруп балдар жаактан нары тарттыбы? Жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алгач ошол балдар менен сүйлөшүп аткан кезде балдардын деңгээлине түшүп ылдый отурду. Азыркы күндө биз өзүбүзгө карайлы. Балабыз менен сүйлөшүп атканда үстүнөн карап туруп сүйлөйбүзбү? Эй бала деп. Же энелер кызына сүйлөп атканда эй кыз деп мынтип сүйлөйбүзбү? Бала менен сүйлөшүп аткан кезде бала менен чоң кишинин көздөрү бирдей деңгээлде болушу бул өтө маанилүү. Эгерде сиз үстүнөн карап сүйлөсөңүз, бала психологиялык басмыруулаганы сезет. Бала менен биз экөөбүз бирдейбиз, айырмабыз жок дегендей бир эркиндикти бериш үчүн, өз оюн кеңири айта алышы үчүн бала менен атанын же кызы менен эненин, кыскасы же мугалим менен окуучулардын көз караш бирдей деңгээлде болуш керек. Аларды үстүнөн карап туруп монтип басмырлоо тарбияга туура келбейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол балдар менен бирдей деңгээлде болуп отурду. Анан кийин сурады: "Азыр азанды кооз айткан ким эле?" Арасынан Абу Максура чыкты: "Мен" деп. Ал бир аз коркуп турду. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ал баланы өзүнө чакырды да эң алгач башынан сылады. Башынан сылоо бул өтө маанилүү. Жетимдин башын сылаганда ошол башында канчалык чач болсо, ошончолук сооп болот деп айтылат. Баарыбыз билебиз. Же болбосо балдарыбызды көп башынан сылашыбыз керек. Себеби бул башынан сылоо өзүнчө психологиялык терапия. Батыш өлкөлөрүндө балдарды башынан сылап дарылаган жер мекемелер бар экен, ооруканалар бар экен. Балаңыз ыйлак, тентек, эрке болуп аткан болсо, уктап аткан кезинде башынан сылаңыз. Сөзсүз таасирин берет. Жөн эле сылап койбостон, же бир колуңузду телефон чукулап туруп сылаган бул жарабайт. Албетте ага мээримиңизди төгүп, аны сүйүп, жакшы көрүп башынан сылаңыз. Бул сүннөт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Абу Максаранын башынан сылады дагы, анан азанды айтчы, сен аябай сонун азан айтат экенсиң деди. Абу Максара: "Мен азанды билбейм" деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошол жерден азанды айтты, Абу Максара кайталады. Чынында Абу Максаранын үнү кооз эле. Абу Максараны Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жетелеп алып барып, мечитке алып барып, сахабалардын алдында дагы бир азан айттырды. Сахабалардын баарысы таң калгандыгын, азанды сонун айткандыгын айтып, ички сезимдерин бала менен бөлүштү. Баланын маанайы аябай көтөрүлдү. Башкача айтканда, кичинекей баланы жумшак мамиле менен мактап туруп, биздин тил менен айтканда, жумшак сылык сыпа мамиле кылып туруп, баланын көңүлүн алып коюшту. Бала ошол жерде мусулман болду. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол баланы кийин Меккеге,
Билал разияллаху анхуга шерик кылып азанчы кылып жөнөттү. Абу Максура өлөр өлгөнчө азан айтып жүрүп өлдү. Абу Максура пайгамбарыбыз сылаган ошол чачын өмүр бою алган эмес. Ал чачтар өсүп бир баштыкка сала турган бир деңгээлге жетип калса да алган эмес. Көпчүлүк келип, эмне үчүн сен чачың кырктырбайсың дегенде, бул чачка кимдин колу тийгендигин билгениңерде ушул суроону сурамак эмессиңер деген экен. Караңыздар, бир жөнөкөй, жумшак, сылык мамиле натыйжада бир адамды өмүр бою динге кызмат кылган бир адам кылып койду. Ушул сыяктуу дагы бир окуя. Махмуд ибн Раби аттуу сахаба айтат. Биз кичинекей бала элек дейт. Көчөлөрдө чаңыт ойноп жүрчү элек дейт. Азыркы күндө биздин балдарыбыз короодо ойноп жүргөн сыяктуу. Пайгамбар саллаллаху алейхи мечиттин жанында ойноп жүрүп ичин карасак, пайгамбар саллаллаху сахабалар менен бир нерсени сүйлөшүп отуруптур дейт. Албетте пайгамбарыбыз сахабалар менен бир нерсени сүйлөшкөн болсо, чоң бир маселени сүйлөшкөн болот. Кайсыл жерге динди жеткизсек болот, кайсыл жака дагы исламдын туусун сайсак болот, Меккеге кантип барсак болот. Ушундай чоң глобалдык адамзаттын эң маанилүү маселеси болгон ыйман темасын сүйлөшүп отурушкан алар. Биз ошол Пайгамбар саллаллаху алейхи мечиттин алдында ойноп жүрүп карасак, мечиттин алдына кичинекей суу чогулуп, көлчүк болуп калыптыр, дейт Махмуд ибн Раби. Анан кийин ошол көлчүктөгү суудан оозубузга ичип алып туруп, бири-бирибизге түкүрүп, суу чачып ойной баштадык. Жаш балабыз. Ызы-чуу болуп аткан кезде мечиттен бир сахаба чыкты дагы, "Эй балдар, тынч болгула" деди. Сахаба чыккан кезде биз качып кетебиз, алыска. Анан сахаба кирип кеткен кезде кайра чуркап келебиз да, кайра ошол суудан ичип, кайра бирибизге чачып ойноп баштайбыз. Ошентип экинчи сахаба, үчүнчү сахаба чыкты. Бир окумда карасак, дагы бирөө чыкты эле. Биз качып жөнөсөк, токтогула деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үнү. Карасак, ааламдын нуру болгон пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизди күлүп карап туруптур дейт. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнө бизди чакырды дагы, "Силер эмне кылып атасыңар?" деп сурады дейт. Махмуд ибн Раби пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга ушундай дейт. "Биз ушул сууну оозубузга алып бири-бирибизге чачып ойноп атабыз." Деген кезде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дагы заматта ошол жерден көлчүктөн оозуна суу алып, жаш балдарга чачып, жаш балдар менен аралашып ушинтип ойноду деп Махмуд ибн Раби кичинекей балалык кезинен калган элестерин көзүнө жаш алуу менен бөлүшөт. Элестетип көрүңүз. Өтө олуттуу, өтө улуу даражадагы пайгамбарыбыз кичинекей жаш балдар менен суу чачышып, чуркап ойноп жүрөт. Эми биз өзүбүздү салыштырып көрөлү. Пайгамбарыбыз ким, биз кимбиз? Балдарыбыз менен ошентип өрмөлөп, талашып, бакыр өкүрүп, чуркап ойной алабызбы? Же биздин текеберлигибиз, жасалма аброюбуз, кээ бирки сезимдерибиз ага жол бербейби? Биз көп нерсе аталар атанын ролун, образын аткарабыз. Чыныгы ата боло албайбыз тилекке каршы. Чыныгы ата пайгамбарыбыздын жолун ээрчип, сүннөтүн тирилтип, балдар менен кубалашып ойногон ата. Бир күнү Абу Бакр разияллаху анху пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын үйүнө келсе, үстүндө неберелерин Хасан менен Хусайнды отургузуп алып ойноп жүрүшүптүр. Хасан Хусайн болсо, "Бул менин төөм" деп пайгамбарыбыз айтып атыптыр. Абу Бакр дагы күлүп карап туруп, "Төөңөр кандай сон не?" деген экен. Пайгамбарыбыз дагы күлүп туруп Абу Бакрга карап, "Төө сонун болсо, демек үстүндөгү чабан дестер дагы эң сонун" деген экен. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз.